Манастын бала чагынан үзүндү. Айдан айдан ай өтүп, ай мезгили болуптур. Бала Манас ошондо 7ге жашы толуптур. Балада болсо башынан пендеден башка сыягы, ар мүчөсүн карасаң, адамдан башка турганы. Кээ бир күнү карасаң, кездей белин буунат, кээде кечки жуунат. Адам түк билбей, ар бир түрлүү иш кылат, кыялына келгенин кылбай койбойт билгендей. Балкаган жапжаш баланын шер экенин ким билди? Эч нерседен жалтанбас эр экенин ким билди? 5ке чыга келгенче белинин Манас баскан жок, балача чуркап шашкан жок. 8ге жашы толгондо көйүп турган жок болду. Көргөн кыргыз ичинде мындай тентек жок болду. 40 баланы 40 үйдөн бир күнү жыйнап алыптыр. Чоң Алтайдын талаага чакырып оюн салыптыр. Кара кармак манжудан 80 бала барыптыр. Тентип келген бурут деп, бул буруттун балдарын чыркыратты курут деп. Жалына алып бир зады жанса бул буйруганы. Ошондо Манас бакырды, кыргызды абдан чакырды. Кара чокмор алганы, карсылдата салганы. 80 бала дыркырап, быт чыт болду быркырап. Далайдын көзү чыгыптыр, далайдын колу сыныптыр эй.